Кахраман шаарында мобилдик талаа госпиталын жайгаштырдык. Ал жерде бизде жети адамдан түзүлгөн дарыгерлер тобу бар. Бул медициналык кызматтын башчысы, эки хирург, эки травматолог, бир нейрохирург жана анестезиолог реаниматолог. Өзүбүз менен бирге Өзгөчө кырдаал министрлигинен дары дармектер менен камсыздалдык. Ошондой эле бул жерде бүгүнкү күндө 15 адамды кабыл алдык бир күндө. Алар көбүнчө башы ооругандар, баш сотрясение алгандар, психологический травма деп коет, кайгы негизинде давлениялар көтөрүлгөн учур жана бир ушиб, растяжение плечевого пояса деп коет, ошол келди. Биздин травматолог хирургдарыбыз өз убагында тез жардамын көрсөтүп, таңуу эрежелерин таңып, дары дармектер кеңешмелери берилди. Ошондой эле биз круглосуточный дежурстводобуз. Ушу күнү түнү бейтаптар, зилзалардан жабыркаган бейтаптарды кабыл алууга даярбыз. Дары дармектердин баарын Кыргыз Республикасынан алынып келинди. Бизге ал жетиштүү, бир айлык запастагы дары дармектерди камсыздап алганбыз.